Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Элдик курултайдын жалпы делегаттары, баардыгыңыздарга амандык, эл журтубузга тынчтыкты каалоо менен бирге Элдик курултай чындап элдин үнү болушуна тилектешмин. Мен эми докладым окусам, өзүмө бир саат болгон, кыскача эми карабай эле айтканга аракет кылайын. Садыр Нургожоевич, сиз мына жана олуттуу маселелердин катарында ушул бүгүнкү климаттык өзгөрүүлөргө байланыштуу дүйнөгө салган чакырыктарыңыз жөнүндө азыраак айтып калдыңыз. Эми биз, Кыргызстан тоолуу өлкө болгондо дагы, дүйнөдө үчүнчү орунда турган, Бутан, Тажикстандан кийинки бир Кудай тоого бүт эле ырыскын берип койгон. Бирок жана Мыктыбек Юсупович айткандай, Акылбек Үсөнбекович, салыкты талкаласаңыз талкалаңыз, тоолорду талкалаганга жол бербесеңиз. Себебиден кечээ Англияга барганда да ушундай чакырык жасадыңыз. Мына азыр эле 15 000ден түп месторождениялер бар, жүздөгөн точкалар, баягы биздин участоктор чалгындоодон өттү, казууга даяр дегендей мааниде. Мен эми, албетте, экономиканы көтөрүш үчүн мамлекеттик жанагы экономикалык ишмердик классификаторунда тоо кен өнөр жайы бул маанилүү фактор экенин билебиз. Бирок биздин чакан өлкөдө азыркыдай темп менен тоолорду талкалап коюу, дүйнөлүк прогноз жасап атат мөңгүлөр, Кыргызстанда мурдагыдай 50-60 жылга эмес, 25-30 жылга барып жок болуп кетиши мүмкүн деп. Баягы өлө эле коррупция ушул жерде бар экенин баардыгын билебиз. Кечээ эле мына түштүктө торгово-промышленный палатанын жетекчиси замдары менен кошо кирип кетти кирчүү жагына. Себеби дегенде семейный клан кылып, канча жылдан бери сапаттуу эле көмүрлөрдү жасалма документ менен сертификат таштап, сыртка экспорттоп келгени. Бул бир эле көмүргө байланыштуу. А кыргыздын кайсыл тоосу, кокту колоту талкаланбаган калды деп айта аласыздар? Кайсы мөңгү эрибей атат? Ошондуктан буга өтө аяр мамиле жасап, себеби дегенде 2027-жылы «Бишкек плюс 25» деп бизде өткөрө турган саммитте Кыргызстан чындап мына тоо экосистемасын коргоого саясатыбыз кетип атыптыр дегенге мен жеткибиз келет, урматтуу Садыр Нургожоевич. Анан эми жайыттардын акыбалы боюнча, суулардын акыбалы боюнча айта берсек, өтө сөз көп. Ош шаарында мынакей мен шаардык кеңештин депутаты катары вопрос койгонмун. УКМК жанагы Ак Буура дарыясынын реконструкциясы боюнча иш козгогон, эмне үчүндүр убактылуу токтотулуп турат, не прекращен. Качанга чейин буга коомчулук так жооп алабыз деп күтүшүбүз керек? Эми жайыттарда мен дагы бир жолу айтайын, мына талкаланып, Кыргызстанда 8000 квадрат километр азыр такыр керектен чыгып, ЧС зонасында жатат. Биорекультивация жөнүндө такыр сөз жок. Лесо агро мелиорацияны жүргүзөм деген мына токой чарбасын реорганизациянын мындай туура эмес, компетентсиз реформа жүргүзүп, азыр Минсельхозго киргизип.